Сегодняшняя наша тема – приставки. Приставки – это значимая часть слова, которая стоит перед корнем слова и служит для образования новых слов. Так как приставка – это часть, они со словами пишутся слитно. Приставка от слова «присоединить» – «приставить». Приставка бул сөздүн уңгусунан мурун келет жана жаңы сөз жасоого жардам берет. Приставка сөздүн бөлүгү гана болгондуктан сөздөр менен бир жазылат. Например, бегать, забегать, убежать, забежать, избежать, сбежать и выбежать. Тут идет чередование букв Г, Ж. Приставок в русском языке очень много, но в русской речи используется где-то 30-40 приставок. Орус тилинде көптөгөн приставкалар бар, бирок алардын ичинен 30-40ка жакыны сүйлөө речинде колдонулат. Также есть говорящие приставки. Например, приставка «в» означает движение внутрь или подняться на что-то. «В» приставкасы кирүүнү билгизет. Например, «Впусти кота в дом». Мышыкты үйгө киргиз. Приставка «в» – движение изнутри. «В» приставкасы чыгууну билгизет. Саша выбежал во двор. Саша эшикке чуркап чыкты. Приставка «за» – начало действия, кыймыл аракеттин башталышы. Маша заплакала. Маша ыйлап баштады. Приставка «до» – конец действия, кыймыл аракеттин бүтүшү. Докушав ужин, Петя пошел делать уроки. Петя тамагын жеп бүтүп, сабагын жасаганы кетти. Приставка «без» – отсутствие чего-либо, бир нерсенин жоктугу. Я безвозвратно потеряла кошелек. Мен капчыгымды кайтарымсыз жоготтум. Дагы кошумча мисалдарды карап көрсөк. Мальчики доиграли игру и пошли домой. Доиграли. Приставка «до» означает, что мальчики закончили играть. «До» приставкасы балдар ойноп бүткөнүн көрсөтүп жатат. Выехать из города. Выехать означает покинуть город. Выехать – таштап кетүү деген маанини берет. Стоматолог безболезненно вырвал мне зуб. Безболезненно означает без боли. Безболезненно – оорусуз, оорутпастан деген мааниде. Он доработал и пошел домой. Доработал означает закончил работать. Доработал – ишти акырына чейин бүтүргөнүн көрсөтүп турат. Чтобы найти приставку в слове, надо найти однокоренное слово без приставки или же с другой приставкой. Затем сравнить их корни. Однокоренное слово – это слово с схожим смыслом. Сөздөн приставканы табуу үчүн бирдей уңгудагы сөз табуу керек. Например, распорядок, беспорядок, порядок. Смотрим, в слове распорядок и беспорядок есть слово порядок, значит, это слово является корнем слова. Порядок сөзү бул жерде сөздүн уңгусу болуп саналат. Выучить, научить. В этих словах тоже есть слово учить, значит, слово учить есть корень. Демек, сөздүн уңгусу учить болот. Мындан сырткары төмөндөгүдөй приставканын түрлөрү бар. Эгерде видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып, коңгуроону жандырууну унутпаңыздар. Эгерде суроолор болсо, комментарийге жазыңыздар.